Бұл жылдың өзінің мәнісіне қарасақ, жыл негізі қаракиік өзі тыныштықты сүйген жануар да. Тыныштықты сүйген жануар біріншіден. Екіншіден, қаракиік бұл мындай бір көп төлдеген жануар да. Бұл төлдесе 12, 14, 16-ға шейін төлдейді да. Анан ошондуктан баягы мындай бир берекелүү болот го деп ойлойм. Анан баягы бул жарыктык өзүнүн эмгеги менен жан сактаган жаныбар да. Каракийик бул мындай бир өзү барып эч кимге тийишпейт. Тийишкенин жазасын берет. Эч нерседен тартынбаган баягы өжөрлүгү да бар. Анан өзүнүн карандай эмгеги менен өзү менен өзү болуп жан сактаган жаныбар. Анан ошондуктан бул жылда эмгекчилдикти аябай жакшы көргөн жыл болот. Бул жерде баягы ак эмгеги менен таза эмгеги менен иштеген адамдар өзүнүн баягы иштеген ишинен жетишкендиктерге жетет деп ойлойм. Ошондуктан баягы ишкерлер, бизнесмендер, ушу соодада жүргөндөр ушул ак эмгеги менен таза эмгеги менен иштешип иштешсе ушул жылда өркүндөп өсүшөт деп ойлойм. Анан мамлекетке уурулук кылып, коррупцияга барып, баягы элдин кызыкчылыгына уурулук кылса анда жазасын алат. Анткени бул өзү каракийик өзү ууру дегенди билбейт да, уурдабайт ал.